аспай. Аман эсен жүрүп İşteyindeki vatanınızı tağatlarına. элдер ишенип калды сага балам. Sağ olasın. Taşta öğretmenler var öyle çalanlar. Sağ olun. General Bakaya. Sağ olasın. Урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар жана Борбор калабыздын тургундары. Учурда биз үйгө муктаж жарандарыбызды турак жай менен камсыз кылуу жаатындагы кезектеги саамалыктын алдында турабыз. Мамлекеттик ипотекалык компания ачык акционердик коому тарабынан курула турган ынтымак турак жай комплексинин курулушун баштоо жөрөлгөсү катары мезгил кутусун салабыз. Мекендештерибиz турмуш тиричилигин оңдоп алуу, айрыкча үй жайлуу болуу максатында алыскы чет өлкөлөрдө акча табуу үчүн кара жандарын карчуруп иштеп жүрүшөт. Көп кабаттуу үйлөр жеке компаниялар тарабынан деле салынып жатат, бирок аларга ошол карапайым элибиздин чама чаркы жетеби? Мындай жагдайда мамлекеттин орду кандай болушу керек деген маселе турат. Мына ушундай социалдык көйгөйлөрдү чечүү максатында айрыкча социалдык чөйрөдө иштеген жарандарыбызды турак жай менен камсыз кылуу жана турак жай куруу механизмдерин андан ары өркүндөтүү боюнча бир катар жарлыктарды кабыл алганымды жакшы билесиздер. Анын негизинде 2023 жылдын башында башталган көп кабаттуу ипотекалык үйлөрдүн курулушу Кыргызстандын өнүгүү жолундагы ири долбоорлордун бири болуп калды десек болот. Биз соңку жылдардагы республикалык бюджетибиздин көбөйүшү, экономикабыздын оңоло башташы менен үйгө муктаж жарандарды турак жай менен камсыз кылуу маселесин мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу колго алдык. Мынакей соңку маалыматтарга таяна турган болсок, өлкөбүздүн булуң бурчунда жалпы аянты 2 миллион чарчы метрди түзгөн 40 миңден ашуун батирдин курулушу кызуу жүрүп жатат. Кудай буюрса, жакын арада алдын тапшыра баштайбыз, кичине чыдап туруңуздар. Азыр биз облустардын борборлоруна көп кабаттуу үйлөрдү куруп жатабыз. Эмдиги жылдан баштап райондордун борборлоруна, кичи шаарларга көп кабаттуу үйлөрдү кура баштайбыз. Дээрлик бардык турак жай комплекстеринде керектүү инфратүзүмдөр, булар мектептер, бала бакчалар, оорукана, спорт аянтчалары жана башка маанилүү объектилер эске алынган. Бул үйлөрдү курууда жогорку сапаттагы материалдарды колдонуу, сейсмикалык коопсуздук талаптарын сактоо катуу талап кылынып жатат. Социалдык жактан аялуу катмардын турак жай алуу мүмкүнчүлүгүн жеңилдетүүгө багытталган атайын программалар иштелип чыккан. Мында турак жайды жеңилдетилген шартта баштапкы төлөмсүз узак мөөнөткө сатып алуу мүмкүнчүлүгү берилип жатат. Учурда үйү жок жарандарыбызды, анын ичинде чет өлкөдө эмгектенген мигранттарды дагы турак жай менен камсыз кылуу боюнча иштерди жүргүзүүдөбүз. Бул багытта мамлекеттик ипотекалык компания элдик банк менен биргеликте топтоочу ипотека долбоорун ишке киргизишти. Бул долбоор жергиликтүү турак жайга ээ болуу мүмкүнчүлүгүн бир топ жеңилдетет. Мындан тышкары балдар үйлөрүндөгү томолой жетим балдарды колдоо максатында дагы механизмдер иштелип чыгууда. Учурда келечекке салым аттуу жаңы долбоор даярдалып жатат. Курулуш иштерин жетиштүү деңгээлде каржылоо максатында инвестиция тартуу, долбоорлорду ийгиликтүү ишке ашыруу жана сапаттуу турак жайларды куруу үчүн эл аралык инвесторлор менен тыгыз кызматташып келе жатабыз. Ал эми бүгүнкү ынтымак турак жай комплексинин курулушу мамлекеттин камкордук багытындагы кезектеги иш-чара десем болот. Бул комплекстин инфратүзүмүндө жолдор, мектеп, бала бакча, жашылдандыруу жана автотоктомолор камтылып, жалпы аянты 18 гектар жерге 18 кабаттуу үйлөрдү куруу пландаштырылган. 48 блоктон турган үйлөрдө жалпысынан 8100 батир болот. Бул көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабаттарында коммерциялык жайлар жайгашат. Жогоруда айтылгандай, бир мектеп, 2 бала бакча дагы бар арасында. Урматтуу мекендештер, айта кетүүчү жагдай, элибиздин көпчүлүгү үй алууга чамасы жетпей, же үй салууга жер тилкесин ала албай жүргөндө, ушул сыяктуу мыкты жер тилкелерин бирин-экин гана колунда бар жарандар басып жатышкан. Өзүңүздөр күбө болуп жаткандай, элдин кызыкчылыгы үчүн мындай жер тилкелери мамлекетке кайра кайтарылып алынууда. Буюрса, бул турак жай комплексиндеги батирлердин жарымы
кезекте турган мугалимдерибиз, дарыгерлерибиз сыяктуу социалдык багыттагы кызматкерлерге жеңилдетилген шартта берилет. Ал эми калган жарымы болсо курулушка 50% үлүш кошуу шарты менен мигранттарга жана башка 50%ын төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү бар жарандарыбызга берилмекчи. Эмне үчүн 50%ын алдын ала төлөтүп жатканыбыздын себебин айтып коеюн. Себеби сиздер төлөгөн 50% акча сиздерден кийинки кезекте тургандарга тезирээк үй салууга салым болсун деп жатабыз. Бүгүнкү күндө Бишкекте эле 22.573 адам кезекке турган болсо, региондордо 15.400 адам кезекке турду. Жалпы республика боюнча азыр ушул тапта 42.316 батир салынып жатат. Бишкекке эле кезекке тура бербей, региондорго дагы кезекке турсаңыздар. Келерки жылдан баштап облустардын борборлорунан тышкары ар бир райондун борборлоруна жана кичи шаарларга үйлөрдү куруп баштайбыз. Ошентип 2028-2030 жылдарга чейин өлкө боюнча турак жайга муктаж болгон кезекте турган жарандарыбыздын бардыгын камсыз кылып бүтөбүз. Урматтуу кыргызстандыктар, буюрса алдыдагы жылдарда бул жаңы турак жай комплекстери Кыргызстан элинин тынчтыкта жана бакубатчылыкта жашоосунун өнүгүүсүнүн символуна айланат деп ишенем. Бул мезгил кутусун салуу иш-чарасы менен биз келечек муундарга жетишкендиктерибизди жана алдыга койгон чоң максаттарыбызды айгинелеп жатабыз. Ынтымак деп атын жакшыга жоруп, төлгө кылган бүгүнкү турак жай комплексинин курулушу өлкөбүздүн ынтымакта өнүгүү жолунда бараткандыгынын дагы бир көрүнүшү болсун. Ар бир кадам, ар бир долбоор бул Кыргызстандын бекем жана ишенимдүү келечеги үчүн жасалган аракеттер. Ылайым Кыргызстандын ар бир жараны тынчтыкта, бардар жашоодо өмүр сүрсүн. Жараткан ар бир мекендешибизге бекем үй жана бактылуу турмушту тартууласын. Ne суроо талаптарыңыздар бар? Бармы түшүнбөгөн? Брежневдин убактысынан бери карапайым элге бир кирпичте курула элек. Ошо Кудайга шүгүр, андайыбызга келип калдыңыз. Куруп атасыңар. Рахмат сиздерге. Ак жолтой болсун. Ак жолтой болсун. Комплекс ак жолтой болсун. Элибизге ак жолтой болсун. Элибизге буйрсун. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, мен генерал Бакаев болом. 41 жыл кызмат кылып жүрүп, 29 жыл четте жүрүп, көп нерсени билип, баамдап, талдайм. Ушу бүгүндөн баштап 3 жылдан берки башталган жаңы доор ушундай эле бакубат жашоо орнотуш үчүн Кыргызстаныбызда улана берсин. Тарыхый саламыңыз кыргыз мамлекетине жана биздин кыргыз элибизге ийгиликтүү улана берсин. Сизге ишенебиз. Ишиңизге ийгиликтүү, абдан чоң жетишкендиктер каалайбыз. Садыр Нуркожоевич. Рахмат. Тынчтык, стабилдүүлүк эле болуп турса, мындай иштердин далайы болот. Ооба, Бардыгы болот, бардыгы жетет. Так что рахмат ушундай жерди алып, ушундай колдоп, ушундай бизге неме кылып айтканыңарга рахмат. Сизге рахмат. Ишиңизге ийгилик, аманчылык, тынчылык болсун.